Ассалому алейкум, урматтуу биздин жердештер! Биздин мына Жалал Абад областынын Таш Көмүр шаарында мирөө ачылган унаа каттоо борбору. Бунун жайгашкан жери Таш Көмүр шаарынын Кызыл Алма деген жеринде, айыл өкмөттүн жанында. Жакшы түшүндүрө кетсем, ушул жерде садик бар, садиктин аркасында ушундай жайгашкан, домдордун берки тарабында. Бул жакта мечит бар, мечиттен бул жака келесиздер. Бул азырынча бизде болгону переоформить этмей эле болуп атат. Буюрса, права жанагы категория басмай боюнча дагы буюрса болуп калат, иншалла. Ошол алыска барбагыла, Кочкор Атага барбагыла, ушул эле өзүбүздүн Таш Көмүргө келесиңер, ушул жерден оформить этип, номер алмаштырам десеңер, номер алмаштырып кете бересиңер. Келесиздер, киресиздер ушул жерден, мынакей жайгашкан жери. Сүйүнчү баарыбызга.